Кыргыз эли байыртадан көчмөн эл болгон. Жаздоонун чөбү саргая баштаганда тоо арасындагы алыскы жайыттарга жайлоого көчүп кетишчү. Жыт аңкыган бетеге, тулаң чөпкө бай жайлоону кимдер гана сагынбасын? Жайлоого конгон ар бир көч өз өзүнчө майрамдашып, бала бакырасы менен шаан шөкөт салышкан. А бирок азыркы муундун жаштары жайлоо деген эмне экенин, анын маңызын, кереметин билер бекен? Жаңы өсүп келе жаткан жаштар унутпасы үчүн, муундан муунга сакталып калуусуна тилек кылып, Кызыл Жар жергесиндеги кыргыз коому жайлоо майрамын өткөрүү алдында турат. Урматтуу мекендештер, сиздерди үй бүлөңүздөр менен 14-июль күнү саат 11:00дө тарыхта биринчи жолу Татыш аралында боло турган жайлоо майрамына чакырабыз.